Түз эфирде жаңылыктардын кезектеги чыгарылышы саламатсыздарбы? Укмасы колдонулду. Бул турасында БШКнын маалымат кызматы билдирди. Аталган система сынама кыретинде кечээ 9 апрелде Баткен районунун Самаркандек, Аксай жана Актатыр айылдык кеңештеринин депутаттарын шайлоодо иштеген. Анда онлайн добуш берүү үчүн 841 адам катталса, 694 же 82,52% катышкан. Ал эми салттык режимде 4526 шайлоочу добуш берген участкаларга келген. Бул 29,51% түзөт. Электрондук добуш берүүдө катышуу абдан жогору болду. Шайлоочуларга терең ыраазычылык билдиребиз. Өз укуктарында ишке ашырышты. Биздин реформаларга да салым кошушту. Анткени азыр анализ жүргүзүп, кийинки чечимдерди кабыл алабыз. Мындай форма шайлоочулар каякта болбосун маанилүү саясий процесстерге катышууга мүмкүнчүлүк берет. Электрондук добуш берүү үчүн 14 өлкөдөн катталган деди БШК төрайымы Нуржан Шайылдабекова. Форма номер 2 жоюлганына байланыштуу жана миграцияны эске алуу менен электрондук добуш берүүнү тесттен өткөрүү пландалган. Ал үчүн шайлоочулар биометрикадан өтүшү керек, электрондук кол тамгасы болушу шарт. Алар БШКнын сайтындагы кабинетине кирип каттоодон өтөт. Интернетке кошулган телефон же компьютер аркылуу аралыктан өз талапкерлигин шайлай алат. Белгилей кетсек, узаган жекшемби күнү Кыргызстанда 14 айылдык кеңештин депутаттарына шайлоо өттү. Жалпысынан алганда шайлоого катышкандардын саны 39% гана жеткен. Президент Садыр Жапаров жеңиш күнүнө карата улуу атамекендик согуштун ардагерлерине бир жолку төлөнүүчү 100 000 сом өлчөмүндөгү материалдык жардам көрсөтүү боюнча буйрукка кол койгонун маалымат кызматы билдирди. Эскерте кетсек, быйыл улуу атамекендик согуштагы жеңиштин 78 жылдыгы белгиленет. Буйрукка ылайык колдоо ардагерлердин төмөнкү категориясына көрсөтүлмөкчү. Улуу атамекендик согуштун майыптары, улуу атамекендик согуштун катышуучулары, экинчи дүйнөлүк согуш учурунда фашисттер жана алардын союздаштары тарабынан түзгөн концлагерлерин башка мажбурлап кармаган жайлардын жашы жетилек туткундарына 1941 жылдын 8 сентябрынан 1944 жылдын 27 январына чейин блокада мезгилинде Ленинград шаарынын ишканаларында, мекемелеринде жана уюмдарында иштеген жана Ленинградды коргогондугу үчүн медали менен сыйланган адамдарга, блокадалык Ленинградтын жашоочусуна белгиси менен сыйланган адамдарга. Мындан тышкары быйыл согуштун ардагерлерине мурдагы жылдардагыдай эле улуу жеңишти майрамдоого карата бир жолку акчалай жөлөк пулдар берилет. Анын суммасы айтылган эмес, бирок өткөн жылы 20 000 сомду түзгөн. Жалпысынан улуу атамекендик согуштагы жеңиш күнүнө карата республика боюнча 68 адам бир жолку материалдык жардам алат. Аны төлөөгө 6 миллион 868 000 сом каралган. Февральдын соңуна карата Кыргызстандагы депозиттик база 344 миллиард 941 миллион сомго жетти. Бул турасында Улуттук банктын ачык маалыматтарында айтылат. Эске салсак, бул жерде депозиттердин эле эмес, эсептердеги акчалардын суммасы да кошо каралды. Кеп юридикалык жеке тараптардын жана резидент эместердин каражаты туурасында жүрүп жатат. Маалыматтар январдын соңуна карата 337 миллиард 220,4 миллион сом, февралдын соңуна карата 344 миллиард 941 миллион сом. Тагыраагы депозиттик база 7,7 миллиард сомго көбөйгөн. Мурдагы рекорд өткөн жылдын соңунда болгон, анда дээрлик 339 миллиард сомго жеткен эле. Биринчи класска бара турган окуучуларды электрондук каттоодогу мүчүлүштүктөр тууралуу билим берүү жана илим министрлиги маалымат жыйында түшүндүрмө берди. Билим берүү министрлигинин санариптик трансформациялоо бөлүмүнүн башчысы Нурлан Шаршембай улунун айтымында өткөн жылы секундасына 60 миңден ашуун адам бир убакытта катталууга аракет кылган учурда серверде көйгөйлөр катталган. Биздин электрондук каттоо системасы бир учурда миңдеген окуучуну тизмеге киргизе турган
турган техникалык мүмкүнчүлүккө ээ эмес. Эгер каттоо учурунда көйгөй жер алса, ата-энелер 5-10 мүнөт күтүп, андан кийин катталууну улантса болот деп билдирди министрликтин өкүлү. Ошондой эле учурда системаны иштеп чыгуучулар нөмөттө туруп, мүчүрүштүктөрдү жоюп жатканын да кошумчалады. Электрондук каттоо 2 этапта жүргүзүлөт. 1-чи этап 10 апрелден 25 июнга чейин юридикалык жашаган жери боюнча, 2-чи этап 26 июндан 31 августка чейин болот. Кыргызстандык грек-рим күрөшү боюнча Балбан Роман Ким Азия чемпионатында коло байгеге ээ болду. Спорттук күрөш боюнча континенталдык биринчилик Астанада өтүп жатат. Ким оор салмактагылар арасында 3 беттеш өткөрдү. Биринчисинде 8-0 эсебинде Япониялык каршылашын жеңип алса, экинчисинде ирандык спортчуга жеңилип калды. Коло медаль үчүн кармашты Роман өзбекстандык Темурбек Насимовту 11 эсеби менен утуп алган. Кыргызстандыкты уткан ирандык спортчу биринчи орунду алды. Эске салсак, кечээ Акжол Махмутов 3-чү ирет грек-рим күрөшү боюнча Азиянын чемпиону болду. Ушул жана башка маалыматтарды Оштобо телеканалынын социалдык баракчасынан да күзөтсөңүз болот. Саламатта калыңыздар.